Урматтуу Замирбек Курманбаевич, мына пландарыңызды уктук, жакшы экен. Сизде адвокат катарындагы, сот катарындагы мындай тажрыйбаңыз бар. Адам экенсиз, баарын таанышып чыктык. Ийгилик каалайбыз. Эми кайсы бийлик болбосун, жакшы да, жаман да көрсөтө турган бул кээде ушу сот органдары болуп калат да. Ошон үчүн мен сизге бир суроом бар. Ушу эл күткөн адилеттүүлүктү, коомчулук күткөн адилеттүүлүктү орното аласызбы ушу сот тармагында? Кудай буйрса, Кудай колдосо орнотобуз. Сиздер колдосоңуздар, чогуу чаран орнотобуз. Мына азыр бир апатиялык маанайдагы саясатчыны кое берипсиздер да үй камагына. Мына коомчулукта талкуу болуп, сотторго болгон ишеним дагы мына пайда болуп атат, бийликке болгондо дагы да. Ушундай жакшы чечимдерди кабыл алышыңыздар керек. Анан мен каалайт элем, эл корко турган эмес, эл үмүт кыла турган бир органга айланышыңыздарды. Эми соттордо биз мына иштешип жүрөбүз, жергиликтүү бийликте иштедик бардык тармагында. Мен бардык сотторду коррупция малынган мындай дегенден алысмын. Жакшы, адилеттүү, калыс мындай чечим кабыл алынган соттор дагы көп да. Тилекке каршы ошондой соттор мына жогорку сотко келгенде мындай өтө албай калып атышат да. Ушул жактарындагы бир карап, баягы кандай десек, черный список дегендер болот да, ошондой баягындай сотторду карап, анан жакшы сотторду карап коюшуңуздар керек. Мындай соттор бар, биз мындай күбө болуп жүрөбүз жерлерде иштегенде. Анан эми өзүңүз мына адвокатура тармагында иштеп тажрыйбаңыз бар экен. Ушул адвокатура институтун мындай жакшыртканга да кандай ойлоруңуз бар? Жооп бересизби? Талайбек Насырбекович, ушул адвокатура институту жөнүндө айтып кеттиңиз. Буга сөзсүз түрдө көңүл бурушубуз керек. Биз жалаң эле ушул укук коргоо кызматкерлеринин иштерине же болбосо сот бийлигинин кызмат иштерине, прокуратура кызматкерлеринин иштерине эмес, убакыт келип жетти. Ошол адвокат институтуна көңүл бурушубуз керек. Өзгөчө көңүл буруш керек. Ошон үчүн мына кече жакында болуп жаткан адвокаттардын съездинде биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич өзү катышып, чет мамлекеттен да кишилер катышып, сиздер да өзүңүздөр күбө болдуңуздар, сиздер да катышыңыздар. Ошондо өзгөчө чоң колдоо көргөздү. Мына ушундай колдоолорду мындан артын дагы улантсак жакшы болот. Адвокатурага өзгөчө көңүл буруп, камкордукту берилиши зарыл деп ойлойм менчи. Менин оюм ушундай. Албетте адвокатура институтуна сот процессинде ошол теңчилдикти сакташыбыз керек. Биринчи ирет соттор. Рахмат. Рахмат. Анан бүгүнкү күндө элдин эң эңсегени адилеттүүлүк болуп атат эми. Ушул адилеттүү Кошуп берип коюңуздар. Адилеттүү ушу жогорку соттун төрагасы болот деген мен сизге ишенем, ийгилик каалайм.
Ана мына санариптештирүү боюнча да жакшы иштер башталды эле ушул сот тармагында. Буга көз карашыңыз кандай? Жерлерде жүрө баштаган да сот тармагында да. Ооба, жерлерде жүрүп атат. Санариптештирүүгө көңүлүм түз. Ошон үчүн жанагы өзүмдүн программамда да кыскача программамда айтып кеттим. Сөзсүз түрдө көңүл буруш керек. Санариптештирүүгө көңүл бурабыз. Рахмат. Кийинки сөз Сулайманов Кунузбек Кошалиевичте. Рахмат, урматтуу коллегалар, урматтуу талапкерлер. Замирбек Курамаевич, сизге менин суранышым бар эле. Мына бул элдин талабында сроки рассмотрения судебных дел. Ушуну колуңардан келсе кыскартып бергилечи. И ставьте на них ограничения, пожалуйста. Потому что жанагы айтып аткан, элдер айтып аткан 5-6 жылдап, 7 жылдап, а то и 10 жылдап соттошкондар бар. И их почему продлевают, почему откладывают, ушулардын бардыгына бир чек коюп, анан бир жоопкерчиликтерди бир ойлоп чыксаңыздар. Жарайт. Иштиңиздерге ийгилик. Ушу азыр мамлекетибизде болуп аткан реформа деп атабыз, мына жаңылануу деп атабыз. Мына сиздер бүгүнкү күндөн баштап биздин мен да колдойм, коллегаларыма кошулуп, силер тарыхта калат деген терең үмүттөмүн. Рахмат сиздерге. Рахмат. Кийинки сөз Сулайманов Алтынбек Турдубаевичте. Рахмат. Урматтуу коллегалар. Замирбек Курамаевич, мындай көрсөткүчтөр бар да. Өлкөнүн өнүгүү жолуна түшүрүү мындай көрсөткүчтөр биринчи негизгилерди таза шайлоо, сөз эркиндиги күчтүү жарандык коом, экинчиси. Үчүнчү ачыктык, прозрачность. Төртүнчү адилеттүү сот. Бул дүйнөлүк өнүгө турган өлкөлөрдүн мындай көрсөткүчтөрү, нормалар да. Андан башка дагы дүйнөнүн рейтингин текшере турган өлкөлөрдүн мына биринчи өлкөдө жашаш үчүн, калыш үчүн же башка өлкөнү тандаш үчүн адамдар эмнелерди карайт? Биринчи коопсуздук. Мен ошол өлкөдө жашап атам, ошо же бир жака өлкөгө көчүп барам, мен коопсуздугум сакталабы? Экинчи билим берүү. Менин балдарым ошол жерде жакшы билим алабы? Үчүнчү медициналык тармак. Ооруп калсам жакшы мени ошол өлкөдө сактай алабы? Төртүнчү адилеттүү сот бийлиги. Менин укугум корголобу? Спор болсо мени сот бийлиги туура чечим кабыл алып береби? Bunday reytinglerdi толтура мисал келтирсек, ар биринде сот бийлиги аталат. Сот бийлиги качан көз адилеттүү болот? Качан адилеттүү болгондо, көз карандысыз болгондо сот бийлиги адилеттүү болот. Көз карандысыз болгондо адилеттүү болгон сот бийлиги ошол орносо ошол өлкөдө реформалар дагы ишке ашат.